Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор. Сатууда, достор, ушул 1 жаштагы Ростовдон келген ушул тай сатууга чыгат, достор. Жашы, достор, 1 жаш, 1 жаш, бою 1,45 сантиметр экен. Жаныбар кабак башы өтө күчтүү экен, достор. Баштын формалары. Россиядан, достор, бул бир аз кыйналып келген экен, анча арык болуп карагыла, эми оңолду дейт. Мына жүндөрү дагы баягы түлөп бүтпөптүр тайдын. Буттары, муундары баардыгы таза. Дагы бир аз кароо керек экен, достор. Төрт бутак, сору жактарын карагыла, өтө корс жылкы, туугандар. Өзү кайманаты дагы корс дешип ат коюп коюптур. Баштын алып туруштары, стойкалары жакшы экен. Баштын формалары, кашкалары баардыгы жакшы түшүптүр. Мунун баасы канча? Баасы, достор, 125 000 экен. Бир аз мээнет кылып карап, достор, колго дагы жошутуп карасаңар, анча жакшы болуп калат. Азоолуктан өзүн уруп, монтип ар бир жерин сыйрып, өтө корс экен. Кабак баштары, дареги аксы, достор. Тай кимге жаккан болсо, номерлери астына жазып калтырабыз, номерлерге байланышка чыга бересиңер. Кыргызстан ичи доставка бар, коңшу өлкөлөргө доставкалар бар экен, достор. Баасы айтылды, даректерин айттык. Көкүрөк жагын көрсөтүп коеюн. Туяктарын бир аз кыркып, тегиздеп түздөш керек экен. Буттардын эч кандай шишиген жерлери жок, муундары баардыгы таза, достор.